Аралык ассамблеясынын жыйын аралык ассамблеясынын 2012-жылдын 22-ноябрында өз мейли, машина, башкалардын баары кетти, бирок ар бир депутатка мурдагы KG номерди кайтаруу керек болуп атат. Элдер билиш керек болуп атат, кайсы өзүнүн ошо шайлаган депутаты келдиби, келбеди деген. Ошо номерди кайта берсе, жакшы болот эле. Депутаттар өздөрүнүн машинасына алыш, кадап алабы же такси менен жүрсө, таксиге кадап алабы, ал өзүнүн иши болот эле да. Эмне ойлоймун? Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили? Гомес, ушу гомосекс жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы боюнча биздики эки эсе көп. Ошондо дагы бизде 300 мега болсо, аларда 500 болуп, еще коркунуч келтирген абалга ушул эл алар донорлор менен тарабынан каржыланып, колдоо көрсөтүлгөн.